Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Аябай көп күткөн видео болуп атат бүгүн, иншалла. Алтын бааларыны, комплект бааларыны тартып, сиздерге канчадан болуп атат, кандай жаңы комплекттер келди, бүгүн жалаң толук маалыматты билип өтүп кетем, туугандар. Сиздер видеого лайк кнопканы сразу басып коюңуздар, туугандар, сураныч. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Келгиле, бүгүн так маалыматты ушундай комплект боюнча жалаң маалыматты алып, Роза эжемден и WhatsApp номерлерин калтырып кетем, жазып, сүйлөшүп, адресин сурап, келип алып кетсеңер болот, туугандар. Ассаламу алейкум, Роза эже! Жаңы товар келиптир сизге. Ооба. Жакшыбы? Келди, жаңы товарлар келди, келип атат. Сонун комплекттериңиз бар экен да бул жердечи. Охо, мына ошону бааларыны, чоң видео болсо да, шашпай бааларыны, канча грамм, размери кандай, ошону билип өтүп кетелик. Эмнелериңиз келип калды? Бул Россия алтынын тартабызбы бүгүн? Булар жалаң баардыгы Россия алтын, 585. 585тер э? Бул 585тин по нарастающий тартабызбы, арзандан баштап кымбатыга? Малограммдан. Малограммдан баштап, адамды коркутпай. Так, кеттик. Мына бул кандай, названиясы? Көзү жок экен, полный алтын. Көзү жок деп, малограмм деп издегендерге, жаш келиндерге кете берет, подростковый кыздарга дагы кете берет. Бул баасы канча болот экен, грамм эсептесек? 1,94, 3,69. Общий грамм ошондо 5,63 экен. 5,63 э грамм? Размери 17 экен. Баасы канча сомдон берилип атат бул азыр? Азыр. Ошондо 20 300 сом болуп калат. 20 300 сом а долларга эсептегенде? Ошондо 242 доллар. 242 доллар экен. Мына бул биринчи комплект э, сонун. Ооба, малограммдардан биринчиси. Так, кеттик. Анан дагы кайсыны көргөзөйүн? Мына дагы жакшы, сонун комплектибиз, под бриллиант. Ортосунда таш бар экен э, чоң. Одноглазга окшош, круглый таштар менен. Сонун. Бриллиант сыяктуу э көрүнүшү. Ооба, көрүнүшү аябай сонун экен. Так, общий граммы? Азыр. Мага айта берейин, ошо граммы. Шакегин отдельно, сөйкөсүн отдельно. 3,71. 3,71. 2,56. Общий? 6,27 грамм экен общий. 6,27. 22 500 сом. 22 500 сом болуп калат экен сомго, азыр долларга эсептегенде. 188,4 доллар болот. 180. 188. 188 доллар. Мына, 188 долларга, туугандар, ушундай сонун комплект бар экен да. Так, сонун. Бул кичине малограммдарды көрсөттүк азыр. Так, дагы. Ошону. 270 экен, мен адашып. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил. 270 долларбу? 270 доллар. Бул да ошондой кичине чоңураак. Ушундай видео сонун чыгат да, мына, естественный. Так, бул кичине чоңураакпы, бул наоборот? Бул да ошо мына. Мунун тегерегин чоңураак экен, мына. Чоңураагы мына. Өзү көрүнүп турат, камерага түшсө, ооба. Так, бул канчадан экен, көрүңүчү мына. Азыр келиңиз. 4,74 сөйкөсү, 3,59 шакеги. Ошондо общий грамм 8,33 экен. 8,33 грамм. Ух ты. Аям чоң эмес экен, мындай айтканда. Средний. 30 000 болуп калат экен. 30 000 сом. Сомго 30 000 болуп калат. 30 000 сом экен. Азыр долларыны билебиз. Долларга да 159. 359, 360 доллар, 350, 60 доллар. 360 доллар. Бул Казакстан, Өзбекстандан көргөн подписчиктерибиз үчүн мына баасы. Ошону дагы бирөөсү бар. Ошону дагы сразу көргөзүп кетейин. Мына. Төрт бурчтугу бар мына, ошонучу. Ух ты! Круглый болчу бул. Ооба, төрт бурч экен, ооба. Сыяктуу да, ооба, под бриллиант. Вообще аябай сонун экен бул дагы. Мына таштары, ойноштору сонун, богатый, ооба. Бул граммы канча болот экен наркыга караганда? Азыр, 3,05. 4,90, общий 7,95 грамм экен. Бул дагы анча оор эмес экен, 7,95 грамм общий грамм. 28 300 болуп калат. 28 300 сом экен. 28 300 сом, сонун. 337 доллар болот экен. 337 доллар. 337, 337 долларов. Да. Или 30 8. А, 28 тысяч сомов. Да. Да. Так, кеттик ошондо дальше. Орусчасын хам кошуп коебуз. Анан мынабы азыркы мода болуп аткан комплектибиздин. Бул өзү желтыйсыны көп сурашат, анан кызылдары мындай. Бул красный золото Картье, э, бренд, под бренд кылынган. Брендовый товарлар булар, ооба. Так, сонун экен, э, бунда таш көздөрү, э. Мына көзү жогунан. Так, кутту ошонун көзү жогу. Так, граммажы? Азыр тартып. Азыр тартып билебиз азыр. Көзү барынан. Экөөнүн көзү барынан тартайлык, ооба. Так, туугандар, бүгүн бул Общий грамм 7,20 экен. 7,20, 7,20. Сонун видео кылып берейин да сиздерге. Видеого лайкты басып, комментарий жазып коюңуздар. Видео, бүгүнкү видеобуз рекомендацияга түшсүн десеңер, ушул видеоду көрүп аткан сразу лайкты басып, комментарий жазып койсоңор, баягы «отправить другу» деп, «переслать» дегени бар, ошо менен WhatsApp группаларыңарга таштап коюңуздар. Мына көзү бары 26 500 сом болуп калат экен. 26 500 сом. Общий граммы канча чыкты бунун өзү? 7,20. 7,20. 117 доллар болот экен. 117 доллар, э? Адашпадыңыз, э? 317. 317 доллар. 117 доллар десеңиз, эмне, очередь болуп кетет бул жерде. Жакшы, бул дагы реклама болуп атат. Акам өзү арзаныраак кылып реклама кылып атат. Так, кеттик. Мунуну граммы бирдей эле экенби? Ооба, бирдей эле. Азыр тартып көрөйүнчү, э, мында. Ооба, бирдей болсо, баасы дагы бирдей болот. Так, сонун. Жок, бул кичине оорураак экен. Оорураак экенби? Наркы 7,20 болчу, бул 7,75 болуп калат экен. 7,75 эсептеңчи. Ошондо 28 500 болуп калат. 28 500 сом. 2000 разница болуп калат экен. 341 доллар болот. 341 доллар. 341 доллар. Бул бренд Картьерди баасы болуп атат, туугандар, мына. 2000 сом айырмасы бар экен, мына ташы бар, кичине жеңил экен, жакшы. Кандайларыңызды көрсөтөсүз? Дагы Так. мыналар жакшы келет, мына. Сонун. Ух ты. Необычный комплекттер жаңы келди ушулар. Так. Мына көргүлө. Алтындары өтө жакшы иштелген, калың куюлган. Ооба, мына көрүнүп турат, э, өзү, э? Пустышка эмес, жакшы, ооба. Бир ташы бар экен ортосунда, э? Так. 585 алтын бул. Граммы баасы канча болот экен? Мошу биринчи кичинекейин тартабыз. Мына чоңураак экен. 5,30. 3,56. Общий 8,86 грамм болот. 8,86 грамм. Кайсы? Мына. Одноклассник. 8,86. 31 800 экен. 31 800 сом. Сомго. Ооба. 31 800 сом. 380 доллар болот. 380 доллар. 380 долларга ушундай комплект бар экен. Мына, туугандар, 585 алтын. Так, мына чоңураагы бул дедиңиз, э? Бул оорураак болсо керек, уже мына көрүнүп турат. Азыр мен жакыныраактан сиздерге көрсөтүп коем таштарын. Вообще шикарно. Необычный. Канча грамм чыгат экен бунун өзү? 3,53 ошондо. Общий грамм 9,16 экен. 9,16 грамм. Ha, о, 1 граммга чоң экен бул. Бул дагы бренд, э? 33 000 болуп калат. 33 000 сом. 33 000 сом. Мындан 2,5 миңге кымбатыраак болот экен. 32,5 миң кылып. 32,5 миң скидкасы менен долларга канча болуп калат ошондо? Картьердики, э, бул? Бул деле картье. Бул деле. 9 доллар болот. 388 доллар. 89. А, 89 доллар. Мына, Cartier брендовый комплект. Кеттик, көрсөтө бериңиз. Анан чоң аялдарыбызга, мына, апаларыбызга, чоңураак эжелерге, ошолор жакшы. Мына, люстра. Люстралар. Комплекттерибиз бар. Так, бул ташта айырмасы бар Матовый экен. Изумруд цветинде, мына, сапфир ташы менен. Бул сапфир көк, бул изумруд. Мындай мына. Агат менен бар. И мынандай агат менен, үч түрдө баягы Чоң неңиз бар экен. аялдарыбызга, ооба, көрөбүз, чоң аялдар, мындай семечкалар бар. Семечка люстра. О. Так, шашпай сиздерге Мына, көрсөтүп. 18 сом. Мынаны жаңы келди, мына, көзү жок, полный алтын. Вау. Сеточный вариант. Э, бул чоң сеткага окшойт экен, а. Ух ты, бул Россия? Ооба, 585, Россия. Так, давайте ушундан билелик баасыны биринчи. Эсептеп берейин. Да. Ошону. Очень необычный экен. Так, ошондо. Граммы канча, общий грамм? Ошондо 7,55 экен. 7,55 грамм общий. Бул дагы оор эмес экен анча. Барбы? 7,55. 27 200 сом болот экен. Ба, 27 200 сом, 27 200. 325 доллар. 325 доллар, 325 доллар, сонун. Так, мына сапфирди билелиби? Сапфирди граммын эсептең, ооба. Бул экөө бирдей э грамм, а өзү? Бирдей эле, ооба. Таш айырма. Ташына разницасы бар. Бул зеленыйсын азыр сиздерге көрсөтүп коем, беркин тарт. Ошондо 10,09 экен. Барбы? Долларга эсептегенде ошондо? 441 доллар экен. 441 доллар. Тамам, мына, экөөсүн көрүп атасыңар, а. 441 доллардан алсаңар болот экен. Анан бизде азыр эң жакшы кетип аткан мындай жаңы комплекттерибиз бар. Клиенттерибиз дагы баардыгы билет уже, дорика. Дориканы. Азыр үчөө эле калыптыр, көбү сатылып кетти. Бул дориканы постоянно сизден видео тартып, үйгө баргандан кийин келиниңиз «Каны менин дорикам?» дейт да. Ушундай жакшы көрүп калыптыр э. Бул мына дориканын мына шариктери жакшы экен да, привлекательный да, ооба. Так, вообще сонун, көзү жок, алтын, толук алтын, үстүндө мындай шариктери менен. Так, мошо дориканы эсептейбиз азыр биринчи. Биз бияктагыларды тартып турабыз. Бул размери кичинекей, чоң чоң мындай разный экен да. Ооба, размери ар кандай. Ар кандай экен. Мына, бул жерде. 8,90 экен. Мынуну гүлү башкача экен, мынуну наружный гүлү башка. 500 сом болот экен. Так, 32 500 сом. Граммы канча болуп калды? 8,90. 8,90, 8,90. 389 доллар болот экен. 388. 89. 389 долларга дорика бар экен. Мына, дорика комплект. Мынунусу айырмасы бар экен, шуну эсептең да. Бул мына по размеру эми кичикирээк окшойт өзү. Модели кичине башкача. Модель. 8,69 экен. Бирдей эле экен. Залог. Дорика. 31 700 болот экен. 31 700 сом дорика комплект. Сонун жарашат. 380 доллар экен. 380 доллар, 9 долларга арзан экен да, мындай айтканда, наркындан 9 долларга. Ооба, вообще класс. Красота. Оригинал жакшы комплекттерибиз бар, ошолорду дагы айтып кетейин. Мына, көздөрү вообще экен булар. Мынаны озеро деп коет. Азыр токтоң, мындай бир четте. Чоң аялдарга. Буларды сиздерге, туугандар, мына, шашпай көрсөтүп коеюн. Бул үч комплект, төрт эм бар, а биякта эм бар. Розочка. Так, мына, бул оригинал комплекттер жалаң, а розочка дагы бар. Цены, давайте цены нам, давайте цены дейт. Ооба, бир четтен бааларын, граммыны. Кирип берсе бизге, биз ага чейин буякта дагы көргөн алтындарын азыр. 12,17 экен. 12,17. 9 000 сом. 12,17, 49 000 сом ушул комплекти баасы, э? Ягодка. Ягодка, ягодка. Азыр ягодканы 587 доллар болот экен. 587 доллар, туугандар, долларга. Мындан дагы тартып берейин, а, озеро. Ооба, тарта бериңиз. Сиз, мен мындай сиз эсептегениңизди көрсөтүп берем жакыныраактан булар. Бул 14,53 экен. 14,53. Граммы. Ал чоңураак экен. Бул чоңураак, ооба. Бул чоңураак экен, 14,53. Мына азыр көрсөтөм кайсы. Бүттү, аябай булар жакшы комплекттер. 14,53, мына. Акчасына жараша. 58 000 сом болот. 58 000 сом ошол комплекти баасы, мына, 58 000 сом. 695 доллар экен. 695. 695 доллар. 695 доллар болот экен. Так, эми мына кичинекейиңиз. А, мындан дагы тартайынбы? Ооба, обязательно тартып кое бериң. Буларыңыз өзү необычный экен алтынчы бул комплекттерди. Бул 8,5 грамм экен. Таш, мына көк ташты жакшы көргөн адам көп болот. Сапфир, ооба. Ооба, сапфирди. Розасы аябай. Так, канча болду дедиңиз? 8,5. 8,5 грамм, 8,5 грамм. 34 000 сом. 34 000 сом. Мына кара, жаш келиндерге азыр берсеңер болот экен, 34 000 сом. Чоң аялдар такса болот, мына повседневный. Жеңил. 407 Прочный. доллар. Жакшы, илешпей. 407 доллар экенби? 407 доллар, туугандар, мына 407 долларга ушундай комплект бар экен. Так, розанын баасын билген койгон жокпу? Розанын баасын көргүңөр келсе, жок, тартпайм. Мына үстүгө чыксаңар, мен плейлистти калтырып коем, ошо «Алтын баалары» деп. Ошол жакта жалаң видеолорду көрүп, розанын да баасын ошол жерден көрсөңөр болот, туугандар. Обязательно комментарий жазып, лайк басып коюңуздар. Так, Роза эжем, дальше көрсөтө берсин бизге. Дагы көргөзөйүн, а. Да, кандайларыңыз Анан бар? Мыналар жакшы кетип атат, мына жаңы келди. Бул новинкаларданбы уже? Так, мына. Мына галстук бар. Ух ты! Жаш келиндерге, сөйкө салбыларга алышып атат ошого. Вот этот коронасы, коронкасы хам бар экен, э, мынуну. Новинка келди ошо. Мына карап койгула, үстүдө. Кудду мына галстуктун мындай чоңу дагы бар. Так, кеттик, галстуктар. Бунда аябай көбү жакшы көрөт, э, галстук. Так. Мындай под бриллиант комплектибиз келди жаңы. Висячий вариант. Ооба, мына ушуну. Мына висячий. Так, камера, фокус. Камера, фокус, стоп. Сонун. Так, канча сом? Бул 13,80 грамм. 13,80 грамм. 13,80 грамм. 59 700 экен. 59 700 сом. 9700. А, 49 000, а? 10 000 скидка мына. Сразу силерге азыр на месте өзүм кылып бердим. 594 доллар. 594 долларга берет экен ушу комплект баасын. Мына сонун болду. Так, аха. Жараша турган, богатый. Богатый, жакшы, калың деп сурагандарга ушундайлар бар. Анан мына дагы жакшы комплект, мына жерде турат. Так, бунда граммыны билесиз, э? Бриллианты барбы бунун? Бунун бриллианты бар экен, туугандар. Таштарын көрүп атасыңар, э? Эсептең. 12,5 грамм экен мына. 12,5 грамм. 12,5 под бриллианты менен. Изумруд таштары менен, зеленый. Вообще необычно. 45 000 сом болот экен. 45 000 сом. 45 000 сом. Бриллианты бар таш менен. Бул 585 проба бриллиант. 538 доллар болот. 538 доллар бриллиант бар экен мына. Так. Бриллиант бар. И бул бриллиант бар экен, а? 750 проба. Ошо баягы озеранын бриллианты да, мындай айтканда. Сапфир таштары тегеректер полный алтын. Бул граммы канча болот? Баасы канча болуп калат? Граммы 16 грамм. Ошондо 16 грамм. Бриллиант. Аны боло турганы 135 000 сом болот. 135 000 сомбу бриллиант? Мына ак таштары жалаң бриллиант дедиңиз, э? И сапфир ташы бар чоң. Сапфир ташы дагы. Ух ты, мынау майда бриллиант экен да. Бул кандай проба бриллиант дедиңиз? 750. 750 проба. 750 проба. 100. Болушу? 135 000. 135 000 сом. Долларга канча болуп атат ошондо? 1616 доллар болот. 1616 долларга бриллиантовый комплектти алсаңар болот экен, мына. 16 грамм. 16 грамм жалаң общий вес. Вау, өзү таштарын көрүп койсоңор болот экенчи. Сонун. Так, дагы эмне бар, Роза? Көрсөтө бериң. Анан көзү жок, чоң аялдарга илешпей турган деп сурагандарга мындай мономах. Мономах, ооба, мономахыңызды дагы клиент көбөйүп кетти. Жакшы сурашат. Өтө жакшы алышат экен ушуну. Мына, бул объемный көрүнөт, баягы сетка деп тарттык башында, ошого окшош мономах. А наркы сетка мономахпы өзү? Ооба, модель. Так, бунун баасы канча болот? Бул мономахтар канчадан берип атасыз? Берем. Бунун ташы болбойт эч кандай, э? Жок, полный алтын болот. 9,73 экен. 9,73. 34 500 сом болот экен. 34 500 сом. 413 доллар. 413 доллар болот экен. Вообще сонун. 413 доллар. Сонун, бар жогунду көрсөттүк, туурабы? Дагы бар ичкериден азыр. Ооба, азыр чоң ассортимент, жаңы модельдерди көрсөттүк. Тандашка мына бул жакта силерге эмне деп коет, комплект керек болсо, магазин бар жогу бар бул. Каалаган комплекттериңерди көрүп алып кетсеңер болот. Номер телефонду видеонун астыга калтырып коеюн, WhatsApp номерине. WhatsApp'тан жаза, желательно голосовой сообщение менен сүйлөшкөн, звонокко баягы бул магазинде иштеген адам жооп бере албайт. Эми туура түшүнөсүңөр. Баягы зарыл иш болсо, туурабы? Өзүңөр кайра чалып, телефондошуп, баягы уже клиент менен сүйлөшүш керек болсо сүйлөшүлөт. А так жакшысы жазган башында. Жөн эле голосовой жазып, ушундай көрдүм, кандай, канча сом, кандай кылып алсам болот деп адресин сурап жазгандар көп болот. Ошонун жалаң маалыматты WhatsApp'тан калтырып коебуз эми, иншалла. Туугандар, сиздер видеого лайкты басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Андан кийин да ушундай сонун алтын бааларын сиздерге жалаң тартып билип өтүп кетем, туугандар.